Bizde ulu bir danışman aytkan eken. Ulu danışman. Bul jaşoodu, bul jaşoodu. Eng kımbat bul wakt. Biz dagı jana aytıp jürbeyiz bu Kırgızda. E bul o wakt altında altından da kımbat depçe. Emi janagı danışman aytıp atat. Bul dünyada eng kımbat bul wakt deyt. Бирок айтып атат, ошол убакыттан дагы кымбат нерсе бар деп атат. Убакыттан дагы кымбат нерсе бар. А биз кызыктык да, ал эмне болду экен? Убакыттан дагы кызыктуу. Ошол убактыңды илим, билим менен өткөргөн убакыт бул эртең тиги дүйнөдө дагы, бул дүйнөдө дагы өкүнбөй турган ушундай бир убакыт болуп бере алат дейт да. Ошондон улам мен айтайын дейм. Жана айттым го, эгер де ошол адам баласы өзүнүн бул жашоодогу толук өзүнүн максатын түшүнө билсе, ар бир колдонгон нерсесин жакшы жака колдоно алат деген ой пикирди билгим келет.